Сайтка кирип жатам. Бул сайтта биз 42 доллар салып алдык. Эми биз үчүн, мынакей, дом деген жерге кирсек, биз үчүн VIP ачылды, VIP 1. Азыр ушуга кирип задание аткарабыз. 42 доллар салып, биз ошондо күнүнө 3 доллар 20 цент иштейт экенбиз. Завершить ти басабыз. Мынакей, задание аткарылып атат, успешно аткарылды. Эми ушул акчаны чыгарып көрөбүз. Отзывать деген жерди басып, азыр ушул акчаны чыгарууга коебуз. Адрести Bybit биржасынан алып келип коем. Адрести, USDT TRC20нын адресин алып жатам. Мынакей, бул жерге 3 доллар 20 цент деп жаздык. Бул жерге Bybit тен алып келген адрести койдум. Бул жерге башында катталып аткан паролду койдум. Без комиссия дейт. 3 доллар 20 центти чыгарууга коебуз. Confirm ду бастым, успешно кетти. Азыр түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча маалымат берейин. Тарифтер жөнүндө билгиңиздер келсе, VIP деген жерге кирип карасаңыздар болот. Биз алган тарифте 42 доллар салдык. Бул 8-айдан 11-айга чейин иштеп берет экен. Күнүнө 3 доллар 20 центтен иштейт экенбиз. VIP 2 тарифи 90 экен, күнүнө 16 доллардан иштеп берет экен. VIP 3 тарифи 190 экен, күнүнө 45 доллардан. VIP 4 тарифи 430 экен, күнүнө 114 доллардан. VIP 5 тарифи 1030 доллар экен, күнүнө 285 доллардан иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 42 долларлык тарифти сатып алып, 3 доллар 20 цент иштеп, чыгарууга койдук. Анан дагы, достор, бул жакта кошумча иштейм десеңиздер, Теям деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн референс ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 12, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линиядан 12, 2, 1% түшөт. Ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админге кайрылсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Мен, мисалы үчүн, киргенде орус тилин тандадым эле, бир аз катты сайт, ошон үчүн кайра англис тилин тандап койдум. Анан кайрадан бул жерге кирсеңиздер, мисалы үчүн, бул жерден финансы деген бөлүмгө кирсек, мисалы үчүн, канча акча салганыбыз жөнүндө маалымат турат. Мына, достор, сайт өзү 30 доллар берди, биз жаныбыздан 12 доллар салып алдык. Анан бул жака киргенибизде 17ден 39 мүнөт өткөндө 3 доллар 20 цент чыгарууга койгон. Мына, биздин балансыбызга келип түштү Bybit ке 3 доллар 20 цент, без комиссия, эч кандай комиссия алган жок. Канча чыгарсак, ошол бойдон биздин биржага келип түштү. 2024-жылы 08-ай 31-и 17ден 40 өткөндө түштү. Бул жакта 39 өткөндө чыгарган экенбиз, 40 өткөндө түштү. Негизинен сайттан акча ошол бир минуттун ичинде түшөт экен. Бул сайт өзү 30 доллар бонус берет экен, достор. Ар бир тарифти аларда ошол 30 долларды алып салып, калганын салып иштейсиздер. Мисалы үчүн, биз алган тарифте биз 30 доллар берди, 12 доллар салып алдык 42 долларлык тарифте. Анан 3 доллар 20 цент иштеп, чыгарууга койдук. Акча бир минуттун ичинде келип түштү. Азырынча сайт төлөп жатат, бирок канча убакытка чейин төлөйт, билбейм. Эч кандай гарантия жок, риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.